Жөн эле чоң роль ойнобойт. Мен көбүнчө биз, кандай десем, эртең менен жана кечинде машыгууга көбүрөөк көңүл бурабыз да, ошондуктан интернетке азыраак киргенге аракет кылам. Өтө деле чоң роль ойнобойт жашоомдо. Кандай десем, ар бир мелдешке күрөшкөн сайын опыт деп коет, тажрыйба ала беребиз. Олимпиададан да чоң чоң тажрыйбаларды, мен үчүн чоң сабактарды алдым. Биз көбүнчө машыгууга көңүл бурабыз, андан кийин китеп окуган, кандай десем, уктаар алдында гана кичине бош убакыт болот, ошондо китеп окуйбуз. Базар күндөрү, воскресенье, прогулка кылып, тоого чыгып, ушундай кылабыз. Көбүнчөсүнө жооп деле бербейм, бирок сиз наардагандар көп. Кыргызстанды эмнесин көп сагынам билбейм, Кыргызстанга келгим келе берет. Бир жума болгондо мен аябай тажап кетем. Кыргызстанга, мекениме кайра эле кайтып келгим келе берет. Бир туугандарыма, элиме, жериме. Мени ала качпайт. Болуш керек. Балаңа сапатын, кандай десем, верный. Мен көбүнчө, кандай десем, эркектин аял заты, мага абдан эркектерде баалаган сапатым бул аялын дайыма сыйлап, ар дайым коргоп турган эркектер абдан жагат, ошолорду абдан баалайм. Оор мүнөттөрдө ушуга чейин машыгууларда абдан кыйналабыз, жашоодо оор сыноолор көп болот. Ошолорду эстегенде мен, кандай десем, агайымдын чоң эмгегин, ата энемдин, өзүмдүн кылган эмгектеримди эстеп, элимди эстеп, утулгум келбейт. Дайыма ошол эсимде турат, анан утканга аракет кылам. Мен бул жерде оюм, мен Айпери экөөбүз сүйлөшүп Айсулжуга берип койсокпу деп ойлонуп жатам да азыр. Анткени биз экөөбүз тең азыр жашпыз. Биздин команданын, кандай десем, лидери Айсулуу Тыныбекова. Ойлонуп жатам, ошо Айсулжуга эле берип коебузго деп. Бизнес. Күрүч. Талас. Экөө тең. Стойка. Айфон. Экөө тең. Экөө тең. Брюнетка. Экөө тең. Экөө тең.